Ассалому алейкум, ардактуу замандаштар, кымбаттуу мекендештер жана айдоочулар, саламатсыздарбы? Биз бүгүн Ноокаттагы дагы бир жаңы ачылышты тартуулап көрсөтмөкчүбүз. Ноокат айдоочулары, унаа ээлери үчүн аябай жакшы жаңылык болду. Ноокаттын центрине, базардын жанындагы айлампага келип, Кызыл Кыя тарапка 500-600 метр өттүк. Бул жерде стадион, анын жанында РСК заправкасы бар. А жолдун аркы бетинде болсо орус базары бар. Андан өткөндөн кийин Ошто бир топ жерде ачылып, активдүү иштеп жаткан, айдоочулардын сүйгөн, издеген жери 37 самомойкасы эми Ноокатта ачылды, туугандар. Ноокатта дагы мээнеткеч айдоочулар аябай көп. Өздөрү келип, чөнтөгүндөгү акчасынан эконом кылып, мына ушул жерде өздөрү каалагандай жууп кеткенге шарт түзүлдү. Азыр көрсөтүп беребиз. Дарегин түшүнүп алдыңыздар. Три семерка самомойка эки бокс менен ачылды. Азыр бул жердеги аппараттары кандай иштеп жатат? Буга чейинки самомойкалардын ачылган жеринен көрсөткөн учурда дагы биздин ушул самомойканы уюштурган агабыз жардам берип, көрсөтүп берген эле. Аны да бүгүн биз ушул жерге чакырган элек, өзү келип көрсөтүп бермекчи. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз, ака, иштер жакшыбы? Рахмат, кудайга шүгүр. Жакшы кылыпсыз да Ноокатка ачыпчы. Ноокат элинен дагы суроо талап болгон үчүн ачтык. Ноокаттан спрос болду дең, а? Спрос болду. Жакшы болуптур. Аябай сонун болуптур. Азыр эми эки бокс кылып ачтыңызбы? Эки бокс кылып. Бири бул жакта, бири бул жерде. Биринчиси бул жактан эле, азыркы унаа турган жагынан түз эле кирип келет экен. Ал эми экинчиси бул жагы, көрүп турасыздар, бүт шарты менен. Азыр биз сиздерге иштешин дагы көрсөтүп беребиз. Ар ким өзү келип эле жууп кете берет да, туурабы? Ар ким өзү келип жууп кете беришет. 20 сом, 30 сом, 40 сом, 50 сом салып, 100 сомго чейин. Түнү күнү иштейби? Түнү күнү иштейт. Круглосуточно бул жер. Урматтуу мекендештер, урматтуу ушул Ноокаттан баштап биягы Лейлекке чейинки жолдо жүргөн айдоочулар, сиздердин кулагыңыздарга күмүш сырга. Эгерде ушул жолдон кайсы гана мезгилде болбосун, любой убакытта өткөндө унааңыздарга бир аз чаң жабышкан болсо, ылай жабышкан болсо, ушул жерге кирип жууп тазалап кетсеңиздер болот экен. Бул жерде пол илгичтери бар экен, а? Пол илип коет азырга. Бул жагы ошол терминал, акча терминалы. Акча кабыл алуучу жайы. А бул болсо эки жагында пистолети, бул эми 360 градуска айланат. Бир жагынан пена, бир жагынан суу чыгат, а? Мына лунаны жууп көрсөтүп берсек болобу? Бир көрсөтүп берип коеюн. Бул машина өзү таза эле, бир чайкап көрсөтүп берип коеюн, кандай иштешин. Көрсөтүп берип коелу. Билбегендерге азыр эми көп эле билип калдым, менимче. Ооба. Кыйла эл үйрөнүп калды негизичи. Канча сом саласыз? 50 сом салып. 50 сом саласыз. Так, кетти. Зыңк этип алып калат. Туруп алат 50 сом. 5 мүнөт берди, а? 50 сомго 50 секунд. Секунд времясы бар. Өзүнүн время. Пенаны басабыз биринчи. Пенаны. Биринчи пенаны бастык, туугандар. Эми жууп сиздерге көрсөтүп берели. Мына. Пенасы жакшы чыгат, мына пена. Пена аябай коюу, аябай сонун чачап турбайбы? Караңыздар, туугандар. Ушинтип эле бир катар пенаны биринчи келгенде чачып койсоңуздар, ана бул пена 5 мүнөт ичинде баягы унаанын сыртындагы грязды, унаанын сыртындагы кирди, ылайканы эритип, ушундай ылдыйга агызып түшүп кетет да. Азыр мына биз сиздерге үлгү катары эле бир катар пена чачтык. 10 сомдук чачтык азыр. 10 сомдук. Азыр 10 сомдук чачылыптыр мына. Көрдүңүздөр, туугандар, 50 сомго бир катар айландырып жууп чыгып кетсеңиздер болот. Щеткалар бар. Щеткалар да бар экен. Щеткалардан дагы кылып. Щеткалар да болот ар дайым, а? Щеткалар ар дайым болот. Пенаны чачкандан кийин канча убакыт коюш керек? Пена чачкандан кийин 2 минут, 3 минута. О, стопту басканда стоп 3 минута кармайт да, 3 минутадан өзү иштеп кетет. Ошогочо, ошого карап туруш керек. Ал стоптоп турат да, 3 минут, 3 минута стопто туруп турат. Тез-тез мындай оперативный кыймылдашка туура келет экен, а? Бирок кайра дагы стопту басканча дагы 3 минут тура берет, ошондой да. А, жакшы экен анда, сонун экен. Ушар болуш керек экен, туугандар. Ушар болуп, этият кылып, секин унааңыздарды жууп чыгып кетсеңиздер болот экен да. Самомойкага дагы кыйла үйрөнүп калдык, а? Кандай дедиңиздер? Негизи заман өнүккөн сайын биз Санариптик жашоого, автоматикага өтүп баратабыз. Ошондой болсо дагы чөнтөгүбүзгө самомойканын таасири, экономдуу жагы. Сууну басабыз, чайкайбыз сууну. Сууну бастык, э? Суу будан чыгат. Так, точкадан бул чыгат. Пистолет иштеттик эле, суу наркы пистолеттен чыгат экен эми азыр, мына. Напорлору жакшы мындай. Напор аябай күчтүү экен эми. Чача берди. Мына, жууп атат. Самомойка. Унааңды өзүң жуу. Ушинтип иштей берет. Кемей берет да. 95. 74. А эгер стопту баскыңар келсе, стопту бассаңар, сразу токтоп калат. Минута. Ким гана болбосун, унаасын негизи аябай таза алып жүргөнү, таза кармап жүргөнү, таза айдап жүргөнү аябай жакшы. Өзү үчүн дагы, унаага түшкөн жүргүнчүлөр үчүн дагы аябай приятный болот. Катар айданып чачты. Напор күчтүү экен, напор күчтүү. Али бар. Жарымы эми кетти, жарымы. 24, 25ке түштү. Бирок суу менен таза чачып алууга туура келет. Бул Toyota Harrier унаасы, туугандар, Lexus RX кузовтун оң рулдуусу да. 20 эконом 30 сомго жууп бүттүм мен азыр. 30 сомго жууп бүттүңүз. Без воска? Без воск. Эгер воск кыла турган болсок, өзүнчө иштей берет. Воскту чачып, воскту басып туруп, воскту басып туруп, тиги пистолетти алып туруп, воск чачсаңыздар да болот, туугандар. Суу чыккан жерден чыгат. Нары жагынан чыгат, э? Воск дегенде бир катар сиздерге түшүндүрүп коелу, бул аябай жылмакай суюктук каражаты болот. Эгерде воск чача турган болсоңуздар, суунун тамчысы дагы унаанын үстүнө тие турган болсо, ал тоголонуп түшүп калат. Воск сөзсүз түрдө болгону жакшы. Жылмакай болуп калды азыр. Ох. Салкында, салкында, салкында. Так, бул жакта мына минута 0 болду. Бир аз жетпей калды. Бирок биз жана сууну чачканда воскту эске албай туруп сууну көбүрөөк чачып койдук. Сиздер ошого расчет алыңыздар. Туурабы? Ошол бүттү, ошол 50 сом менен сиз бул мини джипти жууп койдуңуз. Жууп койдум. Жакшы. Берки Матиз, Тиколор уже 30 сом, 40 сом тыйында калат, бул 10 сомду калат да. 10 сомду бул жерде салса кете берет. Канча сомдуктарды салбаш керек? 5 сомдук салбаш керек, 1 сомдук салбаш керек, 3 сомдук салбаш керек. 10 сомдон жогору, э? 10 сомдон жогору салбаш керек. 20 сом, 50 сом, 100 сом, 200 сом кете берет. 500 сомго чейин. 500 сомго чейин. Эми 500 сомго чыкканча машина жуудурбайбыз дегилечи. Көп болсо 100 сом да. Эми чоң эле джиптерге боло турган болсо 100 сомго болушу мүмкүн, э? Пылесос бекер. Пылесос даяр. Пылесостоп чыгып кете беришет бекер. Каалагандай кылып пылесостоп чыгып кете бересиздер, туугандар. Пылесос дагы бекер, 24 саат бою иштейт. Келесиздер, эгерде унаа көп болсо, бир аз сабыр кылып күтүп турсаңыздар, бир унаага көп болсо бир 10 мүнөт, 15 мүнөт убакыт кетиши мүмкүн. Сразу арка-аркасынан кирип, очередь кезек-кезеги менен талашпастан жууп чыгып кете бересиздер. Негизгиси жолдун боюнда. Сиздердин чөнтөгүңүздөргө кыйла эконом болот. Башка жерге өздөрү жууп бере турган мойкаларга кире турган болсоңуздар, чөнтөгүңүздөрдөн бир унааны жууганда 200 сом пулуңуздарды алып коет. А бул жерде 50 сомго жууп атасыздар. Демек, 150 сом эконом болот. Мен болжолдуу түрдө орто баада айтып жатам. Бул самомойка ноокаттагы круглосуточно, түнү күнү иштейт, 24 саат бою каалаган учурда келе бересиздер. Трассанын боюнда, бул жагы Баткенге кетип атканда да кирсеңиздер болот. Бул жагы Ошко кетип атканда деле кирсеңиздер болот. Ал эми ноокатта туруктуу жашай турган болсоңуздар, ушул дарекке келе бересиздер. Эреске заправкасы, бер жагында көмүр сатат, нар жагында стадион, нар жагы Орус базар, а бул жагы болсо автомойка, самомойка, три семерка. Келе бериңиздер. Сиздерди ушул жерде күтөбүз, туугандар.